Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге Кара Балтада Ак Башат деген жерден сатылып аткан төрт баш кочкорду көрсөтүп беребиз. Көрүп туруңуздар, жаккан болсо бир көрүңүздөр. Эки баш афган, эки баш арашан. Эң күчтүүсү мынабул Безухийдин прямой баласы, эки тиш. Мына афган Карзай экинин небереси, төрт тиш. Могу козосу 2 айдан өтүптүр, кулактуу. Буюрса, келечекте эң күчтүүсү ушул болот окшойт төртөөнүн ичинен, 2 айдан өткөн. А могу жаш афган козу болсо, кечээ 9унда дедиңизби, 9унда 4 ай болуптур, 4 айдан өттүр. Мынау 2 айдан өткөн атамандын небереси экен. Ушул козу аябай мыкты экен. Ушул козуга кызыгып көрүңүздөрчү. Анан башында эле айтып коеюн, баалары келишимдүү. Мисалы, мунун баасы кымбатыраак болот, Безухийдики кымбатыраак болот. Мисалы, эң арзаны мынау афган жаш козу болсо керек, андан кийин бул болсо керек. Ушуну чалып, анан байкенин WhatsApp номери жок, түз чаласыз да номерлерге. Анан Өзбекстандан же Россиядан чалып атсаңыздар, түз байланыш болбой, WhatsAppтан, Телеграмдан биздин телефон номерлерге чалсаңыздар, биз сүйлөштүрүп бере беребиз. Мына Безухийдин баласы, өзү окшош турат Безухийге. Мына эки тиш, 2024түкү кочкор, 2024. Так, мыногу афган козунун куйругу тик, кулагы дагы афгандын көпчүлүгүнө салыштырмалуу жакшы кулак экен. Афганда кыска кулак көп го. Мына афганды көрдүңүздөр. А могунун коңкосу менен эмеси вообще базар жок. Мунун энеси арашан э? Афган. Мунун энеси? Атасы араш. Булчу, мунун энеси? Атамандын небереси. Атамандын небереси э. Мына кулак башы жакшы түшүптүр. Мына куйрук тарабын бир көрүп коюңуздар, ушул турат. Анан мыногу чистый афган, төрт тиш экен. Разрези өтө жакшы экен. Мондай разрези менен пол афган эмеспи бул кочкоруңуз? Өзү азан, таза азан. Афган э, таза э мынабул э. Небереси. Карзай дванын небереси, разрези өтө катуу экен да. Мына Безухийдин баласы, төрт тиш. Эң кымбаты кайсы болот? Эми мага айырмасы жок, экөө тең бирдей эле го деп атам. Муну Безухийдикини кымбатыраак койсоңуз керек, туурабы? Төртөөнүн ичинен ушу баасыны келишимдүү эле коеюн. Ким кандай баа берсе, сатамын, эми баягы көп кармабайм дейт. Мындай өзүңүздөрдүн бааңыздарды берип көрүңүздөр. Ары бери айдайын. Мына төрт тиш кочкор кандай? Афган жактыбы? Болбосо Безухийдикини көрүңүздөр. Жок, кийинки иштетем десеңиздер, могу атамандын линиясын көрүңүздөр. Мына мен афган кармаймын, афган сүйүүчүсүмүн десеңиздер, мына куйрук мындай тик, разрез жок, тоголок, кулагы кичине узунураак козу экен. Ушуну көрүңүздөр. Эми анын баасы жеңил эле болсо керек афган козунуку э. Болду, бул баа келишимдүү дегени же кымбат, же арзан коюп албайын. Ушу эл баа берип чалсаңыздар, сүйлөшө беребиз. Дагы бир жолу айтып коеюн, түз чалуу, прямой чаласыздар, WhatsApp, Telegram жок. Эгер Россиядан, Өзбекстандан байланыш керек болуп аткан болсо, биздин күн желесинин телефон номерлерин таап чала бериңиздер. Ошол номерлер аркылуу биз сиздерге бул кишиге чалып сүйлөшүп беребиз э. Мына төрт кочкор сатылат. Чүй, Кара Балта.